Саламатсыздар, урматтуу көрүүчүлөр. 4 марттан баштап Бишкекке 8 айылдык аймак жана 2 айыл кошулган. Негизи эле Бишкектеги административдик реформалар жана ал Бишкек шаардык кеңешине кандай таасир тийгизет? Бул жөнүндө бүгүн кеп коебуз. Бул үчүн бизде конокто биздин укук уюмунун башчысы Каличаев Өмүралиев айым болмокчу. Каличаев, саламатсызбы? Саламатсыз ба? Алгач эле суроо ошол, негизи бул Бишкекти кеңейтүү зарылдыгы канчалык керек, зарылдыгы бар беле? Эмнеден улам Бишкекти кеңейтүү чечими кабыл алды деп ойлойм? Ну, мен ойлоймун, административно-территориальная реформа керек. Себеби шаардын тегерегиндеги жайгашкан айылдар баары бир шаарга келишет, шаарда иштешет. Анан кийин шаардын инфраструктурасы менен эметилет. Ошондуктан бирок аякта инфраструктура башкача, шаардык инфраструктура эмес. Ошондуктан шаарлардын баары эле чоңоет. Киши көбөйсө шаар чоңоет. Ошондуктан кандай кимди кошуш керек, ошол баарын жакшылап тактап, анан кийин реформа жасаш керек да. Эми мен ойлоймун, Орто Сай айылы, Чоң Арык айылы шаарга баарыбир кириш керек. Шаардын территориясында эле болуп атат. Жерде эки маселе чыгып атат. Биринчиден, ушундай реформаны даярдаганда түшүнүш керек да, жанакы айылдык кеңештер, анан кийин шаардык кеңештерди кандай бириктирет, канча кишилердин саны канчага көбөйөт, ким канча киши кошулат, анан кийин ошонун баарын санап избирательный квоталарды, порогторду өзгөртүш керек. 234 депутат бул күлкүнү эле гана чыгарат да. Ошондуктан мындай указ чыккандан кийин мен ойлоймун, бул кеңештердин баарын жоюш керек, роспуск кылып, анан кийин жаңы избирательный принциптерди киргизип, НПАларды, нормативно правовой актыларды өзгөртүп, анан кийин жаңы шайлоо жарыялаш керек. Ошондо мисалы мүмкүн 50 киши болот, мүмкүн 60 киши болот, же азаят 40 кылып койсо деле болот, туурабы? Келтеген өлкөнүн 95 депутатпы жогорку кеңеште, кичинекей шаарда, мен ойлоймун, өлкөгө караганда шаар кичинекей, ошого ушунча депутаттар керекпи деп. Мен ойлоймун, самороспуск же роспуск, анан кийин жаңы шайлоо. Бирок шайлоону өткөзгөнгө кандай НПАлар киргизди, избирательный комиссияга кандай маалымат келди, кандай караштырат ошо избирательдердин санын ар бир округга. Экинчи проблема кеңеш менен байланыштуу. Бул мисалы Бишкекте одномандатный округтан депутаттар партийный тизме менен кирген да. Бизде 5 партиянын мүчөлөрү жүрөт го Бишкек горк кеңеште. Айыл кеңештерде жөнөкөй эле одномандатный округ менен эле прямой түз эле шайлоо болгон да. Ошондуктан эки Бишкек горк кеңештин принциптери башкача, шайлоо принциптери жанакы кошулган айыл өкмөт аймактардын принциптери таптакыр башка. Ошон үчүн муну дагы караш керек болчу. Биз эми чоңойгон Бишкек шаарды кандай принцип менен шайлоону кылабыз? Пропорционально же прямые, ошо такташ керек да. И бул жерде дагы мен ойлоймун, жакшылап ушундай реформаны жасап атканда жакшылап нормативно правовой актыларды өзгөртүп, анан кийин жасаса жакшы болмок. Бирок мен азыр ойлоймун, эми жасаш керек ушу мероприятияларды. Мисалы, азыр
указ жанагы кагаздарды карасак биз мындай батыл башыбызга неожиданно дегенде түшүп калбады бул проблема. Ошондуктан биз азыр ушуну жакшылап карап атабыз, анан кийин мэрияга жардам берелик деп атабыз. Кандай кылыш керек, кеңеш менен эмне кылыш керек? Андан сырткары ошол албетте шаарга кошулганда бул ошо президент кол койгон жарлыкта бул кошулуу бардык процесси ошол жергиликтүү бюджеттин эсебинен болот деген. Албетте Бишкек шаарынын бюджетинин эсеби дагы бул чоңойтулабы, бюджет маселеси кандай болот, ошол жөнүндө дагы айтып берсеңиз. Эми бул жерде кеңештердин проблемасын чечпегендикте ушу проблема болуп атат. Бюджетти ким утверждать этет, анан кийин жанакы тарифтерди бул баары горкенеш жасачу да. Проезд, коммунальные услугаларга. Казыр жазылып турат, убактылуу мэрияга ушул полномочия берилип атат деп. Бирок бул туура эмес, себеби конституцияга каршы болуп атат. Ошондуктан депутат горкенештин, Бишкек горкенештин депутаты Усубалиев конституционный сотко, конституциялык сотко заявление берди. Ушул маселе конституцияга каршы болуп атат. Чындыгында контролдук функциялар, анан кийин бюджет бекитүү функция ал жогорку кеңеш республиканский бюджетти бекитет, городской айылдын анан шаардын кеңештери муниципалдык бюджетти бекитет. Казыр муну мэрияга, исполнительный органга бергени канча туура конституцияга келбейби, ушундай проблема чыгып калды да. Анан аны чечиш керек проблеманы. Андан сырткары мисалы бул айыл аймактар кошулгандан кийин аны жанагы айылдарды өнүктүрүү, алардын тазалыгын сактоо, көрктөндүрүү, жашылдандыруу маселелери толугу боюнча Бишкек шаарынын мэриясына өтөт экенде, азыр мисалы биз көрүп атабыз, Бишкек шаарынын азыркы аймагында деле бул кызматтар ошол эле тазалык же болбосо кайсы бир жолдорду тазалаган кызматтар, башка кызматтар мындай шаардын борборунда гана болбосо мындай көп айылда көп жаңы конуштарда жакшы жумуштарды толугу менен аткарганга күчү жетпей калып атат да. Анан айыл аймактарды кошулганда кандай болот, ушул боюнча дагы айтсаңыз. Бюджетке аябай эле оор болот деп ойлоймун, себеби каражат маселеси бул чоң проблема. Мисалы шаардын борборунда карасак, жолдорун көрсөк ыйлаган келет. Айыл кошкон айылдарда айтпай эле коеюн, эми ошолордун баары шаардын мэриясы жазаш керек да, туурабы? Анан кийин кандай бөлүштүрүлөт ушу проблемалар, кандай жазылат, жанакы планга бюджеттин ичине кирген каражаттар кантип каралат, кайсы жактан? Анан эмне жерде мындай караш керек да, биз карасак жанакы айыл аймактардын көпчүлүгү дотацияда отурат. Бул жерде биз караган жокпуз, ушу Орто Сай кошулуп атат, Мыкан кошулуп атат, ошолордун бюджети дотационныйбы же дотационный эмеспи деп караш керек. Дотационный болсо анда аябай оор болот мэрияга. Ошондуктан мен ойлоймун, мунун баарын жакшылап карап, анан кийин поэтапно киргизсек жакшы болот эле да. Эми болгону болду. Мен ойлоймун, президенттин указы туура, административдик территориалдык реформа кылыш керек. Бирок кичине мындай орустар айтканда телега впереди лошади деген. Бирок ушундай ситуациядан дагы азыр баарын талкуулап, анан кийин акырын акырын жакшы жолго салса болот. Мен ойлоймун, эми эксперттерди чакырып, ушундай маалымат, ушундай ситуация болуп калды, эмне кылабыз деп.
Дагы бир суроо бул Бишкек шаарындагы социалдык объекттердин мүмкүнчүлүктөрү да. Мисалы биз билебиз, Бишкектеги окуучулар өздөрү жашаган жерде эмес, каалаган мектептерине барса болот. Бишкектин кайсы бир борборлорундагы болсо да ошондон улам, мисалы мектептердин көп, кайсы бир мектептер аябай көп окуучуларды кабыл алганга туура келет, кайсы бир мектептер азыраак окуучу. Бул маселелер кандай чечилет? Себеби дегенде эми күтсө болот да, айылда жаңы айыл кошулгандан кийин анын окуучулары деле Бишкектин жакшы шарттары жакшы мектептеринде окуусу келет да. Эми бул шаардын проблемасы болгон проблема. Мисалы новостройкаларга жанакы жаңы новостройкаларга жаңы мектептер салынып атпайбы? Бирок кээ бир мектептерде окуучулары азыраак, себеби алар эне аталары балдарын ошо центральный мектептерге, жакшы мектепке балдарды бергенге аракет кылып атышат. Ошондуктан мисалы менин неберем 44 киши менен отурат. 44 бала бир класс. Бул нормага дагы, синиптерге да, санпинге да туура эмес келип атат. Эми аймактар кошулду. Эне аталар деле ойлойт да, мен бул жаман мектепке баламды бергинче кичинекей мектепке, анын көрүнтүндөгү 13-чү же 70-чи мектепке берейин деп аракет кылып башташат. Ошондуктан социалдык инфраструктурага аябай эле оор болот. Бирок бул жерде кайта эле айтат элем, жанакы шаговой доступности дегендей, ар бир мектептин территориясы бар болуш керек. Ошол территорияда жашаган балдар барыш керек. Мындай перекос болуш керек да. Бир мектептерде толбой калат кээ бир мектептер, башка мектептер көп киши бала баратат. Мисалы эл аралык дүйнөлүк практиканы карасак, мектепке барганы аябай мындай жакшы эметишет да, карайт. Жашайсыңбы бул мектептин тегерегинде? Биз сени алабыз. Жашабасаң, биз сени албайбыз. Башка территорияда жашасаң, ошол жакта мектептер бар, ошол жака бар деген. Мурун совет кезинде ушундой эле болчу. Мондай тээ тияктан башка Лебединовкадан келип 28-чи мектепте эч ким окуучу эмес, мисалы да. А азыр ошол жактан транспортко күч келтирип канча балдар новостройкаларга, ушу центральный жакшы мектептерге келип окуп атышат. Мен ойлоймун, Министерство образования дагы ушул проблеманы карап чечиш керек да. Мисалы, эмне үчүн эне атасы бул мектепке балдарын бергиси келбейт? Деңгээли төмөн. Төмөнбү? Башка директорду койгула, программаны киргизгиле, жогорулат канга аракет кылгыла, ушул мектептерди, жанакы новостройкадагы мектептер. А эмне болуп атат азыр? Мугалимдер аз, деңгээли кичине начарыраак, анан кийин балдарды жакшы окутпайт. Азыр билимге эне аталар көп эле эме көңүл буруп атпайбы? Ошондуктан бул проблеманы дагы чечиш керек деп ойлоймун. Бирок бул коррупцияны кайта эле, ушул коррупционный схема болуп атпайбы? Акча берсең, таанышың бар болсо ошол мектепке киресиң, таанышың жок болсо новостройканын мектепте жүрө бересиң. Ушундай Анан бул айылдарды кошкондо жаңы жарлык боюнча алардын жанагы мал жайган аймактары кайра эле кала берет дегенчи, бул дагы бир көйгөйдү жаратат да. Демек эгер булар айылдары өзгөрүп кетсе, булар башка айыл аймагында же болбосо Чүй облусунун кайсы бир райондорунун аймагында калып, анан ошол айылда жашагандар, мисалы Бишкек шаарынын канчалык ошол жайыт жерлерге болгон укуктары кандай корголот? Мисалы эгер үйлөрүндө мал баккан кишилер болсо анан ошолор боюнча эмне дей аласыз? Бул мындай бир кайсы бир жергиликтүү деңгээлде конфликттерге алып келбейби? Жерде мындай бар да, жердин баары категорияларга бөлүнөт.
шаардагы жерлер земли населенных пунктов деп айтылат. А мисалы айылдагы жерлер зем айыл чарба жерлер деп эсептелет. Алар трансформацияга, ну, бул войт аларды. Себеби бул проблема продовольственная безопасностька тиешелі проблема болып қалады да. Им қандай статус берілет ошо сых айыл чарба жерлерге ошолдағы чоң проблеманы жаратат деп ойлоймун. Себеби эл өзүнүн бул менчик деген менчик жер да, ошо менчик жерге кандай статус берилет, населенный пункт болсо ошо жерге инфраструктурный объектилер тамдарды курса болот да. А сыхы только жанакы эмеге пастбищаларга ошонун баарын жерлердин статусундагы өзгөртөбү жазылып турат, өзгөртпөйбүз деп. Бирок бул шаар да, шаардын ичинде айыл чарба жерлери атат. Мисалы анда мындай противоречие болуп атат да. Мисалы бизде бар шаарларда малды бакса болбойт, непродуктивный иттер жана мышыктар боюнча мыйзамдар бар, канчаны эметиш керек. Айылда мисалы бир корону кайтарыш үчүн 2-3 итти кармаса деле болот, туурабы? Корондо жүргөн иттер. А бизде шаарда бир эле итти кармаса болот мыйзам боюнча. Ошол проблеманы кандай чечилет? Шаардын шаардын правиласы менен эметеби же жаңы же айылдын правиласы мененби? Же өзгөртүү киргизип бир компромиссный вариант табышабы? Анан кийин мисалы шаардын ичинде выпас скота деп ограничение бар да, айылдар кошулса алар өзүнүн малдарын эмне кылат? Бул чоң проблема. Мисалы Орто Сайда жер баары үйгө жер берилип салынып аткан үчүн уже Орто Сайлыктар малдарды жоготуп атат. Себеби баккан жер жок болуп атат пастбищалар. Бул Орто Сай тоо жакта эме жайгашып атат. Ылдыйкы райондордо эмне болот? Ошо чоң проблема. Бизде мыйзам бар, закон о пастбище. Жай жөнүндө мыйзамдар бар. Ошолордо ограничение көп жайыттарга бар. Аны кандай чечет? Жерде аябай эле көп проблемалар чыгып атат да. Ошо реформаны даярдаган кишилер мындай кичине жакшылап даярдап, анан кийин президентке биз даярбыз указды чыгара бериңиз десе жакшы болмок. Бирок ыктыра айткандай сырой материал. Сиздин оюңузча ошол негизи территориалдык административдик реформа кандай түрдө болуш керек болчу? Мисалы Бишкектен чоңоюусу, эгер бул баары бир боло турган нерсе болсо, ал кандай жолдор менен жүргүзүлүшү керек болчу? Кандай этаптардан өтүш керек болчу? Мисалы мүмкүн айылдардын даярдыгына жараша кабыл алыш керекпи? Кандай болуш керек болчу? Жерде мыйзам базасын даярдап анан жасаш керек. Себеби бул реформа түрлү түрлү тармактарга тиешелүү болуп атат да. Ошондуктан баарын даярдап, избирательное право, жилищное право, земельное право, ушунун баарын мыйзамдаштыруу, баарын туура кылып анан кийин реформанын эмеси болот. Мен ойлоймун, пилотный десе анда биротоло баарын кошпой, аз аздан поэтапно кошуп, мисалы 2024 жылы бул райондорду кошобуз, 2025 райондорду, бул райондорду кошобуз жылдары. Анан кийин бул национальный программа бар да 26 жылга чейин. Ошонун ичиндеги поэтапно киргизсек мындай тополом болбойт эле да. Анан ошол эле азыр эле жаңылыктарда бүгүнкү Бишкек шаардык кеңеши менен ошо кошулган аймактардын депутаттары чогуу сессиясын өткөргөнгө аракет кылганда, анан ошол бүгүн эртеден кечке сессиясында бир эле маселе караганга үлгүрүптүр да. Себеби дегенде ар бир депутат баарын тааныштырып атып, анан
Ушул сыяктуу маселелерди алдын алуу үчүн сиздин оюңузча ушул депутаттар маселеси кандай болуш керек? Азыр мүмкүн кайрадан шайлоо өткөрүлүш керекпи? Мисалы Бишкекте ансыз деле кайсы бир райондордо уламдан улам шайлоо болуп атпайбы? Ошол депутаттар маселеси шайлоолордо кандай өткөрүш керек? Мен ойлоймун, биринчиден шайлоонун принциптерин тактап алып, количественный составтарды тактап алып, канча керек? 120 депутат болгон жогорку кеңеште. Эми бизге кичинекей шаарга канча депутат керек? Жарым миллион избиратель бар экен. 400 000 ашык избирательдер, шайлоочулар бар экен. Эми ошолорду кандай дагы кошулат экен. Ошондо избирательдер көбөйөт. Канча эмеге? Анан кийин ошону кантип бөлүштүрүш керек деп баарын избирательный комиссиялар менен тактап, анан кийин перевыбор жасаш керек да. А казыркы 234 депутат көрүп кеңештин депутат. Бул нонсенс. Это не Бишкек кандай айтса, бул жакшы иштеген структура болбойт да. Анан биздин убакыт аягына чыгып барат. Акыркы суроо ошол эле Бишкек шаары мисалы ушул жаңы кошулган аймактар менен чогуу мындай өзгөртүү жакшыртуу иштери үчүн 30 миллиард 40 миллиард сомдой акча керек экени бүгүн такталды да. Анан Бишкек шаарынын азыркы бюджети канча? Бул аларга жетеби? Мисалы биз Бишкекте деген ар бир кайсы бир региондорго жараша райондорго жараша өзүнүн парк зонасы бар, скверлерди курушат, анан тротуарларды жасашат. Ошолор жетеби деп ойлойсуз? Мындай бир Кыргызстанда же болбосо Бишкек шаарынын өзүнүн бюджетинде ушундай мүмкүнчүлүктөр барбы? Бул чоң проблема барбы? Мен ойлоймун, 40 миллиард болсо бюджет иштесе болот. А 40 миллиард кайдан алышат билбейм мен. Чоң суроо да. Чоң рахмат. Биз бүгүн Арча медианын эфиринде Бишкек шаарынын административдик территориалдык реформанын алкагында кеңейтүүсү, анын жаңы аймактардын кошулуусу жөнүндө сөз кылдык. Бул үчүн бизде конокто биздин укук коомдук фондунун башчысы Калича Өмүрәлиев болду. Калича айым, келип бергениңизге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Айтурган, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.